Бүгүн бизде конокто Дортмунд шаарында жашап жаткан Германиянын ошол жакта IT компанияларынын биринде ийгиликтүү эмгектенип жаткан кыргыз кызы Акак Сыргак кызы болмокчу. Биз азыр өзүбүзгө салт болуп калгандай чөйрө тууралуу бир аз тааныштырып айтып өтүп кетсек. Чөйрө бул ар түрлүү кесиптин ээлери жана ар түрлүү курактагы, ар түрлүү шаарларда, ар түрлүү мамлекеттерде жашаган адамдардын башы биригип, ошо IT тармагында алган билимдери менен өздөрүнүн шык таланттарын кошуп, бир кыргыз элине пайдасы тие тургандай, бир кыргыз коомчулугуна кереги жарагыдай бир жакшы иштерди жазуу үчүн уюшулган долбоор. Бул жерде көптөгөн долбоорлор бар ичинде, жакшы иштер жүрүп жатат. Ошол долбоорду колдоо үчүн Атайын Ашар деген фонд түзүлгөн. Биз ар дайым биздин чөйрө долбооруна кол сунуучуларга, жардам берүүчүлөргө ар дайым эшигибиз ачык. Ар бир адам, чөйрөгө каалаган адам өзүнүн бир идеясы барбы, же бир бизнеси барбы, же дагы бир өзүнө бир иштешкенге чогуу адамдарды издеп жүрөбү, ошондой адамдардын баардыгы чөйрөгө кошулуп, өздөрүнүн ичиндеги максаттарын чөйрөнүн ичиндеги таланттуу адамдар менен ишке ашыра алышат. Анда эмесе бүгүнкү коногубуз Акак Сыргак кызына сөздү берсек. Акак Сыргак кызы, азыр мен сиздин микрофонуңузду күйгүзүп коеюн. Угулуп атат, Угулуп атат. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Биздин эфирге кубанычтабыз сизге келип бергениңизге. Рахмат, чоң чакырганыңыздарга, баардык чөйрөчүлөргө салам. Убактын бөлүп атайын кирип болуп аткандарга да баарыңыздарга чоң рахмат. Мындай үмүт кылам, жакшы информация бере алам деп. Буюрса, кызыктуу эфир болот деп ишенебиз. Анда сөздү сизге узатсак, деги эле ошол Германия мамлекетине кантип барып калдыңыз, ошол IT тармагына кантип келип калдыңыз, сиздин ошол жакта билим алганыңыз боюнча да маалыматыбыз бар. Ошол билим алганыңыз, ошо деги эле ушул IT тармагына ушулга чейинки өмүр таржымалыңызды, илим, билим, жумуш жөнүндө таржымалыңыздан айтып өтсөңүз. Кубанычтамын. Биринчи Германияга келген сапар бул көпчүлүк билгендей эле Аупер программасы менен келген. Кыргызстанда Ош мамлекеттик университетинде чет тилдер жана эл аралык мамилелер факультетинде окуп жүрүп, анан ошол жакта немис тилин окуп, сертификат тапшырып, Аупер деген программаны көпчүлүк билет менимче. Ошол программа аркылуу эле келген, эл катары эле. Анан бул жакта бир жыл гостинияда жашап, host family деп коет, бир немистердин үй бүлөсүндө жашап, андан кийин башка үй бүлө которуп, анан ал жактан университеттерди изилдеп баштап, анан бул жактан Кыргызстанда гуманитарды окугандыгыма байланыштуу бул жактан айтиге место бербей, анан бир топ жыл ортодо короттум, бирок ошого карабастан айтиге кийин университеттен место алып, анан керектүү сертификаттарды тапшырып, бул жакта анан университетке кирип, анан айти окуп калдым. Бул кыска эле айтылганы менен бул аябай татаал, анан аябай узак жол болду мен үчүн. Анан бул жакта таанышым жок, мурдагыдай азыркыдай интернет өнүккөн эмес заманда келдик. Германияда жашаганына 10 жыл болуп калды, 10 жыл болуп атат. Анан Дортмунд университетинин бизнес информатика бөлүмүндө, информатика факультетинин бизнес информатика бөлүмүн бүтүрдүм. Бул жакта негизинен окуу 3 жылдык, 3,5 жыл, 4 жылдык болуп бакалаврлар ушундай бөлүнөт. Мен 4 жылдын ичинде бүттүм. Бүтүп, андан кийин азыркы учурда Дортмунд шаарында эле IT компанияларынын биринде программист болуп иштейм, Java тилинде. Биз страховая компанияларга социаларын жазып, ошолорду саппорт кылып
ушундай кылып иштейбиз. Андан тышкары дагы бир топ айтинин башка сервистерин да жасашат. Бирок менин ошол отделенияда, мен иштеген жерде Java'da иш кылабыз. Java'da программаларды жазабыз. Жакшы, жакшы. Өзүңүз айткандай, IT тармагында программалоо боюнча азыр Кыргызстанда аябагандай көп адамдар окуп атышат. Биз дагы ошо чекесинен билим алып түшүнүп калдык дегендей өтө оңой эмес. Тез бурулуш жасаганга ыңгайлуу кесип экен бул азыркы заманбап кесиптердин эң алдыңкысы деп айтсам болот. Бирок ошол эле убакта оңой эмес экен. Албетте сиздердей болуп ийгилик жараткан адамдар аябагандай эле көп кыйынчылык жолдорду басса керек. Эми ушул жерде бизде жалпы эле кыргыз жарандары, алардын ичинен айымдар бар, ошо IT боюнча билим алып, анан кийин кээ бирөө окуусун бүтүп жакшы өздөштүргөн, кээ бирөө баягы өздөштүрүп элек, бирок баягы жумушка киргенге ынтызаарда. Баарыбыз эле келип ошого такалабыз да, жакшы бир компанияларга жумушка кирип калсак, азыр эми онлайн мүмкүнчүлүк болуп калбадыбы? Кыргызстандан туруп делеби же барып делеби, анан ошо жакшы акча каражатына чыксак деген көпчүлүктүн суроосу ушул болуш керек. Ушул тарабына да жакшылап бир кеңешиңизди айтып өтсөңүз. Германияга келип иштейин дегендерди, мисалы азыр көбүнчө эле ITге кирип аткандардын баардыгынын биринчи курстарды окуп алышып, анан эмнеден баштайын деп ошол жерден токтоп калышат да. ITде burnout аябай көп болот да, адамдачы. Burnout дегенде выгорание болот, көп болот да. Баштаганда бир болот, окуп баштаганда, анан ортолоп калгандан жанагы базовый нерселерди үйрөнүп, анан ичине кирип калдым деген менен, бирок ортолор ченине келип дагы кыйын темалар башталганда дагы бир burnout болот да. Анан айтини окуп бүткөндөн кийин дагы бир burnout бар да. Бул жанагы кантип жумуштабам, эми кантип каерден баштайм, мен ушунча окудум, эми эмнеден баштайм деген дагы бир чугун бар да. Бул убагы менен фазасы менен келе бере турган burnout экен да. Биз деле мисалы азыр чоң айтишник болуп иштеп жүргөндөр деле ITде иштеп жүрүп бир күндөрү өздөрү сезип калышат да, мындай мен бир эле нерсени кайра кылып атам, өсүү болбой атат деп, алар деле выгоранияга түшүшөт да, мындай burnout болушат. Ошон үчүн биринчи ITге киргенде бул негизги максат эме да, акча эмес да. Акча эмес, акчаны эгер сен жакшы айтишник болсоң, акча жакшы тапкан жерге отурганга мүмкүнчүлүк сөзсүз болот да. Биринчиден эң биринчи максат ошол выгораниялардан кантип өтүш керек да. Кантип өзүңдү жоготуп койбош керек, кантип таштап койбош керек, кантип мотивацияны жоготпой бир жерде туруш керек. Бул аябай кыйын нерсе. Мисалы бир максатты коюп, ошол мисалы чоң максат койгондо аябай чоң эле кое бериш керек экен да. Мен дейм Google'да иштейм, мен болсо Европанын баары бир окумуш жеринде иштейм деп элечи. Анан Кыргызстанда дагы азыр мүмкүнчүлүктөр аябай көп, интернет өнүктү, жок дегенде мисалы эгер эч нерсе таппай калдым дегенде дагы фриланс болуп же жок дегенде дизайнер болуп же продакт менеджер болуп дагы иштегенге сөзсүз мүмкүнчүлүк табылат да. Анан дагы бир жагы бар, бул жакта IT окугандар баардыгы эле мисалы мен проба кылып келатам дейт да. Анан жанагы айтып атпаймынбы, выгоранияга келет депчи. Ошого келгенде бирок чындап кайрадан жасап көрүш керек да. Анан кайра эле ушундай болбой баратса, адам өзүн кайсыл бир моментте түшүнүш керек да. Мисалы мен эмне үчүн барам? Сага такыр жакпаса, мисалы кодду ачып, жанагы консольдорду ачып, жанагы коддорду көргөндө сен аябай депрессия болсоң, кадимкидей бул демек сеники эмес да. Сен ошол жерден мисалы токтош керек да. Жок дегенде мындай айтиде кичине шык болуш керек, же бир токтоого мотивация болуш керек да. Акча деп эле адам өзүн ага бере бербеш керек да. Бул көп стресс, акырында бул ооруга да алып барышы мүмкүн да. Ошон үчүн мисалы айтинин эгер код жазганы жакпаса, бирок башка тармагын анан аракет кылып көрүш керек да. Код жазгандар албетте аябай спрос көп аларгачы. Спрос көп, айлыктары да жакшы болот, бирок өзүңдүн ден соолугуңду берип өмүр бою өзүңө жакпаган нерсени кылбаш керек да. Анын ордуна мисалы ошол IT компаниянын ичинде деле иштесе болот, бирок башка жумушта Башка багытында. башка багыт издесе дагы болот да.
сурооңузга толук жооп бере алдым да. Ооба. Акчалар боюнча айттыңыз, бирок акча дегенде мисалы Европага келип ушундай көп акчага иштейм деген менен Европага келгенде деле бир топ расходдор бул жакта канча көп айлык алганы менен расходун дагы ошончолук көп да. Ошол жактарын дагы эске алыш керек. Бирок албетте Кыргызстанга караганда бир топ өнүккөн көп мүмкүнчүлүктөр бар. Аябай билбеген жуниорлорго дагы аябай көп мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондой эле мисалы Кыргызстанда табылбаган вакансияларга дагы бул жакта вакансиялар сөзсүз түрдө табылат да. Мүмкүнчүлүк көп экен. Ошо айтиге кирген адамдар өзүнүн айтинин адамыбы же анын адам эмеспи ошону билиш үчүн деле бир топ убакыт керек экен да. Ооба, аябай көп убакыт кетти. Мисалы мен өзүмдүн ситуациямды айтып кетсем, мен кантип келип калдым да. Мен гуманитардык багытта окугам. Мен IT дегенди такыр билген эмесмин. Мен айылдан чыккам. Айылда тоонун арасында чоңойгон кызмын да. Мисалы компьютер дегенди мен тиги кийин студент болуп 3-курс болгондо жана интернет клубтардан көрдүм мен компьютерди колума кармадымдай клавишасын басып көрүпчү. Анда биз Википедияга киргенден башка эч нерсе билчү эмеспиз анда делечи. Википедиядан кирип же даяр рефераттарды көчүрүп алып сыяктуу нерселерди билчүбүз. Эми Кыргызстанда бул реалдуу нерсе, муну чындап эле мойнубузга алышыбыз керек да. Бул аябай чоң минусу, бирок ошол эле учурда мындай жок, бизде жок экендей эле өзүбүздү таштап коюшубуз керек да. Анан мен кийин ошо компьютерди көрдүм деп атпаймынбы, анан бул жака келгенден кийин эмне окуйм деп аябай көп издендим да. Экономика окусамбы деп. Менин бир эле жакшы жерим математикам жакшы болчу да. Мектептен бери математикам аябай жакшы болчу. Анан ошодон мындай техникалык багытка окусам болот беле деген ой менен анан ушул жактарды караштырып, анан башка окуп жүргөндөрдөн сураштырып, интернеттен изилдеп, ошентип жүрүп, университеттердин атайын бир консалтинг жактарына барып жүрүп, анан ушул жакты тандаганым да. Анан киргенде, мисалы университетке келгенде мен эч кандай компьютер жөнүндө эч кандай бир эмем жок келдим да. Бэкграунд эч кандай жок болду да. Чындыгында университетке келгенде аябай кыйналдым. Себеби немистерде мектептен баштап информатика сабак аябай жакшы өтүлөт. Булар мектептен баштап эле кичине болсо да программа жазгандарды билишет. Ушунчалык жакшы билишет. Анан мисалы эме blind typing деп коет, бул жакта мындай көрбөй тайпинг кылганчы, жазганчы. Ошолордун баардыгын булар мектептен окуп бүтүшкөн болот. А биз эми келип компьютерди эми кайерден бассам жанат экен, кайерден бассам өчөт экен дегенди эми жүргөн кезибизде болду да. Анан бул немистерге ошол билим менен келип, жок билим менен келип, немистердин ортосуна түшүп окуп калган аябай кыйын болгон мага. Тил жагынан бир, профессорлорду түшүнүү бир, бул жанагы теманы түшүнүү 2, компьютерди колдонуу 3, интеграция болуу, дос табуу деген 4. Бул аябай чоң стресс, аябай чоң депрессия да. Анан мисалы мен учурларым болгон, кээ бир жерлерде практикаларда эч кандай билбей, профессорду жанына чакырып, мисалы Ctrl+S'ти бас десе, мен даже ошо Ctrl+S'ти мындай автоматтык түрдө таба алчу эмесмин да. Эң баштары ушундай эле болгон да. Бирок өзүмө дагы ошондо кийин эме бергем да. Биринчи семестрде окуп көрөм, бул точно меники эмеспи. Экзамендерди жазып көрөйүн, болгон аракетимди кылып көрөйүн деп. Анан биринчи семестрдин экзамендеринин баардыгын жазганда аябай жакшы баалап чыккам да. Анан ошондон кийин анан өзүм ишенич келип, анан улантып кеттим да. Ага чейин мен биринчи семестр эч кандай мындай бир туннелдин ичинде эле бир эле монтип эле айланып эле жүргөн кишидей болуп жүргөм да. Бирок аракетиңиз аябай чоң болуптур. Азыр сиз айтып аткан окуялар бизде да болду. Эми бизге кыргызча өтүп атса деле ошондой болдук да. Клавиатураларды таппай, элементарный нерселерди билбей дегендей. Анан ошол өзүңүз айткандай немис тилин билбей туруп, тоодо өскөн кыргыз кызы ошондой чоң мамлекетке барып, немистердин арасында немистер өзү так баягы максатын алдыга кое билген, эгер программист болсо ошого бала күнүнөн дайынданган, башка болсо ошого дайынданган кап болот эмеспи? Анан баягы кыргызча вариант менен барып, кыргыздар биз ушундайбыз да, керек болгон маалда киребиз дагы. Баягы нерсени жиреп чыгабыз. Кыргыздын бул бир четинен эрдиги деп айтам да. Ошол эрдик сизде бар экен да.
ушундай чоң окуу жайды Германиядан жакшы бүтүп, азыр жакшы компанияда эмгектенип атасыз. Бизде чырак деген долбоор бизден кийин уюшулду. Ошол долбоордо жалаң айымдар, кыз келиндер, апалар окушту. Ал жакта 3 багыт менен окушту. PM менеджер, анан SMMщик, анан кийин UX дизайн боюнча окушту да. Кээ бирөөнүн билимдери бар, кээ бирөө биздей болуп жаңы келди дегендей. Ошолордун баары азыр Германиядан башка тараптарга дагы жана биринчи эме жөнөтөт деп коет эмеспи? Өзүнүн эмесин, портфолиосун. Ошону кантип түзүп, кантип жөнөтүү боюнча дагы кеңештериңизди айтып кетсеңиз. Германияга мисалы айтини окуп бүткөндөн кийин же Кыргызстанда деле айтини окуп бүткөндөн кийин Германияга тапшырууга мүмкүнчүлүк бар. Курсту окуп бүткөн болсо, бирок менин билишимче жаш чектелүүсүн точно айта албайм, бирок 45 жашка чейин мүмкүнчүлүк бар негизинен. 45 жаштан ары бул социалдык медициналык камсыздоолор туура келеби, пенсия кандай болуп калат, ошол жактарынан бир тактап маалымат дагы алыш керек да. Мен азыр аны так айта албайм, аны изилдебеген үчүн. Бирок негизинен келгенге мүмкүнчүлүк бар, эгерде курсту бүткөн болсо, бирок акыркы 3 жылдык тажрыйбасын тастыктай турган кагазды көрсөтө алса да, мисалы курсту бүттү дейли, бирөөсү 6 ай 7 айбы. Анан ошондон кийин 3 жыл айтиде иштеш керек да, анан кийин келгенге мүмкүнчүлүк болот. Эгер IT диплому жок болот турган болсо, ушундай мүмкүнчүлүк бар. Эгер IT диплому бар болгон болсо, анда тажрыйбасына карабайт. Ал жуниорбу, башкабы карабайт. Эң негизгиси ошол компаниялардан жумуш контрагын, келишимин алыш керек да. Анын үчүн мисалы документ жөнөтүү процесстери баардык эле жактыкындай эле негизинен окшош, стандарт сыяктуу эле. Вакансия табыш керек биринчи, интернеттен карап вакансия табыш керек, ошол вакансияны окуп чыгыш керек, эмнелер керек, сиздин портфолиоңузга туура келеби, ошолорду карап туруп эле анан кийин жибериш керек документтерди. Анан алар 2 жумадан 6 жуманын ичине чейин жооп беришет негизинен. Анан жооп бербесе, демек жок да, андан үмүт кылбай эле коюш керек. Анан атак жооп беришет негизи. Же жок дегенде болбой калды деп жооп беришет да, көпчүлүк учурдачы. Анан интервью, экинчиси телефон интервью деп коет. Телефон интервьюлар дагы болот. Баардык компанияларда эмес, кээ бир компаниялар ошол телефон интервью кылышат биринчи. Сиз эмнеге кылдыңыз, чындап эле бизге ылайыктуусузбу деп бир сыйра сорттоп алышат да. 100 кандидат болсо, ошонун 5-өсүн сорттоп алып, 5-өсү менен дагы 10 сорттоп алып, анан ошол 10 менен телефондо сүйлөшүп, анын ичинен 4-өөнү, 5-өөнү тандап алып, анан интервьюга чакырат да. Анан ошол интервьюдан өтсө, анан жумушка кирсе болот. Андан кийинки процесстер бул виза процесстер болот да. Аны дагы детально билгиси келгендер мен Instagram баракчаларында бар, информация бар. Андан тышкары Кыргызстандагы Германиянын посольствосунун сайтына кирсе, элчиликтин сайтына кирсе, ошол жакта дагы маалыматтар бар, кетиштүү. Маалыматтар Instagram баракчаңызда аябагандай кенен берилген экен. Сизге ушул туурасында суроолорду да көп беришет экен. Сиз айткандай 41 жашка чейин болсо жакшы шанс экен. Баягы менин билишимче 45 болсо керек, бул такталбаган маалыматын толук айта албайм. Окуйм кечигип калдым дегендер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк экен да. Мен ойлогом жаштарга эле болсо керек депчи. Сиз ушул айтиге баратканда айтып атпайсызбы? Жана кээ бирөө максат коюп алып, кээ бирөө багы жөн эле адашып, ойдо жок жерден барып калат депчи. Сиз өзүңүз гуманитарный жакта окусаңыз, кандай жол менен барып калдыңыз? Же акчага жагынабы, же кызыктыңызбы ушул жагынан карьера түзөм деп? Же бир орто жолдо бир башкача бир нерсе? Азыр мисалы көпчүлүк мисалы интервьюларда чындап айтсам, ой мен деген илгертен бери ушундай максатым болгон, анан ушинтип деп айтышат да. Мисалы бирок мындай чындык, реалдуу карап көрсөң, тоодо жашаган кыздын Америкада айтишник болуп, Германияда айтишник болом деген максат жок да. Мисалы азыр болушу мүмкүн интернеттен маалымат алып, биздин кезде андай маалымат алып, ошондой бар экен деп ошону мечтать эте тургандай деле мүмкүнчүлүк болгон эмес да, чындыгындачы. Маалыматты алганга мүмкүнчүлүк болгон эмес да.
ооба азыр эми жакшы шүгүр. Анан бул жака келгенде ошол жана айтып өттүм, мен эмне окуйм деп аябай изилденгенминчи. Анан сөзсүз түрдө айлыктарынан тышкары дагы мен муну бүткөндөн кийин иш таба аламбы деп ошонусуна да күпкөнү турган да. Көбүнчө адамдар окуп алат, анан бирок ошол профессиясы актуалдуу эмеспи, кайсыл жерде иштесе болот, кантип иштесе болот, кайсы мамлекетте иштесе болот деген нерселерге маанилүүрөөк да, акчадан дагычы. Мисалы сен кесибиң актуалдуу болсо, демек сен сөзсүз түрдө жумуш табасың, бирок жумушуң да жакшы болсо, демек сен жакшы акча табасың да. Ошол нерсеси маанилүү да. Мисалы Кыргызстанда билем, жанагы машиностроение, ушундай электр бир ушул сыяктуу профессияларды окуп алышат дагы. Анан андай бизде Кыргызстанда өнүккөн эмес. Өзү өнүктүрүп баштайм десе, анда опыт жок. Анан же чет өлкөгө кетиш керек, биринчи вариант. Же ошо башка профессияны тандап, анан кийин же болбосо базарга чыгып соода кылыш керек да, ушундай болуп калат. Анан ошо айтини тандаганда деле мен ошол кийин кайсыл кесиптер актуалдуу болот деп ушул суроого жооп издеп, анан айтты тандап койгом да. Мурунку убактарда жанагындай жол менен окуганбыз да, окуйт экен деп эле окуп алганбыз. Окугандан кийин жумуш таппайсың, жумуш тапсаң деле анын алган айлыгың сени канааттандырбайт да. Анан азыркы учурда элдин көбү ошол нерседен өткөн үчүн өзгөчө мурунку муун ошо акчасын жумуш таба аламбы, анан ошол жумуштан тапкан акча мени канааттандырабы деген ошо эң биринчи баягы өзгөчө жаңы үйрөнүп аткандар, жумушка кирем деп аткандар ошо эң биринчи эмеси ушул болуп калды окшойт да. Дагы IT тууралуу кыз келиндерге мисалы үйдө отуруп окуп атышпайбы? Кыз онлайн бир жакшы жери үйүңө отуруп алып эле эч кандай жол кире коротуп, анан убакыт коротуп, анан балдарыңы ар кайсыга таштап кетпейсиң, бирок бир жери баягы сен үйдө отурган кишини эч ким окуп атат, иштеп атат дебейт да. Сен үйдөсүңбү, киши келе берет, балдарың аралашып жүрө берет дегендей, ошондой шартта кыз келиндер окуп атышат да. Эми ал жетишинче билим алып атат дегендей. Ошолорго мындай сиздикиндей мындай мындай бийик максаттарды багынтуу үчүн кандай мотивация бере алат элеңиз? Ошо үйдө отурган айымдарга. Мисалы башынан баштасам, бул Германияда деле, өнүккөн өлкөлөрдө деле кыз келиндердин бул ITде так илимдерде аябай аз да. Анан сен IT окуп атам десең деле, мындан бир 10 жыл мурда сен мындай бир башкача карашканда, сен нормальный эмесиңби дегендей бир көз карашта карашкан учурлар деле болгон да. Ал деген азыр эми компаниялар ошолорго аракет кылышып, кыз келиндерди атайын ушундай маркетинг жасап, бизе деген ушундай өзүнүн имиджин көтөрүш үчүн биринчиден, экинчиден ушинтип diversity болсун депчи, аял кишилер менен эркек кишилер аралашып иштегенде жакшы жыйынтык болот. Аялдар жакшы иш кыла албаса да жакшы контролдойт деген мааниде ушинтип алышат да. Анан кыздар айрыкча булар жөн эле менин оюмча булар стереотип деп эле ойлойм да. Көпчүлүк кыздар кээ эркек балдарга караганда логикалар аябай жакшы да. Бул жөн эле стереотип болуп, сен арка тарткан эле шагын сындырып койгон эле нерсе да. Анан мисалы үйдө мен деле коронавирустан бери үйдө иштеп атам, home office'те, өзүнүн пландаштагы аябай кыйын да. Айрыкча аял кишиге туруп үйүн жая коет, тамак кыла коет депчи. Атайын өзүнө ушундай тайм менеджмент кылыш керек да. Анан атайын өзүнө бир бурч бөлүш керек да. Мисалы бир бурч бизде Кыргызстанда айрыкча мени өкүндүргөн нерсе аябай beauty багытка, мындай сулуулук багытка аябай көп көңүл бурушат да. Ошонун ордуна мисалы өздөрүнө ошондой бир бурч болсо, ошол жерден өздөрүнө убакыт бөлсө, өздөрүнө өнүгө турган курстарды көрсө, же IT окубаган кезде деле өздөрүнүн бир компьютерди ачып, бир дүйнөгө кире тургандай бир эмеси болуш керек да. Өзүң жок дегенде кругозорун өстүрө тургандай бурчу болуш керек да. Анан аябай ыңгайлуу үйдө отуруп жолго акча коротпойсуң чындыгында. Жолго убактың да кетпейт. Анан көп нерселерде мындай самодисциплина аябай маанилүү да. Самодисциплина
дисциплина болбосо адам бир жерден айнып кетет да. Бир жерден айтиде эң жаман нерсеси ошол, бир жерден айнып кеттиң, уже экинчи нерсеңди улап кеткенде кыйынчылык болуп, үчүнчү нерсесинен уже кулап калышың мүмкүн да. Ошол өзүн өзү контролдоо аябай мындай көп эркти талап кылган нерсе экен да. Демек биздин эме косметикага койгон күз көбүктүн жанында Ошол мен мисалы бурчубуз болуш керек экен да. ошол мени аябай өкүндүрөт. Мисалы Кыргызстанга барган сайын шаг за шагом аябай мындай салондор көп да. Ошол нерсеге аябай көңүл бурушуп, анан ошого эле инвестиция коюшат да, кыздар акчасын да ошого кетире беришет. Мындай аябай бир маанилүү нерсе кылышат да. Сырткы келбетке анан ошонун ордуна мындай тескерисинче ички дүйнөсүн ошол өзүнүн жок дегенде, мисалы 10 миңге 2-3 жолу кирпич чаптатпай койсо 10 миңге сонун курс сатып алса болот да, мисалы. Ошондой не только IT, башка багытта деле өзүн өзү өнүктүрүү боюнча. Бир убактарда бизге алда келелек болчу да. Бир убактарда мисалы бизде кафе жок болчу да, мен билем, жаңы студент болуп келгенде бир саналуу эле кафелер бар, ресторандар деле аз. Ага деле элдин баары кирчү эмес, кирсек анда-санда мындай мүмкүнчүлүк деле жок болчу. Андан кийин кафелер көбөйүп кетти, ресторандар көбөйүп кетти, сиз айткандай кадам сайын да. Тойго барганды үйрөндүк дегендей. Анан эмелер көбөйдү, жанагындай сулуулук салондору көбөйдү. Эми ошо боенгонду үйрөндүк окшойт да. Бирок эми буюрса азыр ушундай бир агым келатат, ошо адамдардын баардыгы IT жагынанбы, башка жагынанбы, психология жагынанбы өзүн өзү өнүктүрүүгө мындай мурункуга салыштырмалуу ушуга көп көңүл бөлүп, көп аракет жасап калышты да. Анан мунун эмесин мындан билсек болот, азыр интернетте эми аябагандай тренер, коучтар, сабактар, курстар аябагандай эмне болуп көбөйүп кетти. Муну деле жакшылыкка жоруп койсо болот да. Эми кайсы бир убакта буюрса мына бизге жакшы мына Азамат Токтоконов өңдүү агайларыбыз ошо чет жакта сиздердей болуп жүргөн, иштеп жүргөн патриот кыргыздын кыз-жигиттери ушул IT окууларды бекер уюштуруп берип, аябагандай көптөгөн маалыматтарды убакытын кетирип, нервин кетирип, бизди мындай үйрөтүп, жетелеп, ушинтип алып келатат. Буюрса ойлойм, бул багытта да Кыргызстан бир өтө алыс эмес, бир жакын арада эле бул жакшы бир көрсөткүчтү. Тенденция, өнүгүү тенденциясы жакшы, ошого каралганда азыр Кыргызстан жаш ошол IT өнүгүп келаткан, жакшы өнүгүп, жакшы темп менен өнүгүп келаткан. Бул ITнин хайп болгону аябай жакшы. Ошо бара мисалы азыр мурда деген алфавит билбегендерди сабатсыз деп айтылса, азыр барып компьютер билбегендер сабатсызга чыгат. Азыр Бул жакта сизге бирөө суроо берип кетиптир да, сиз ошо Германияга барган убакта сиздин тааныштарыңыз бар беле дейт. Ким аркылуу, кандай болуп барганыңызга кызыгып атат окшойт да, же өзүңүз бардыңыз беле? Жок, мен өзүм келгем, мен эч кандай таанышым болгон эмес буга чейин. Мектепте эмес, ошо университетте окуп жүргөндө чет тилдер факультетинде окуган үчүн, ошол чет тилдер факультетинен Германияга барып, бир жыл ошол АУП программасы менен барып келиптир деген кыздарды көрүп калчубуз анча. Анан мен өзүм иштеп, акча чогултуп, анан 1,5 ай курска барып, анан ошол биринчи уровеньдеги, биринчи деңгээлдеги тилдин сертификатын тапшырып, анан кийин өзүм эле келгем. Немис тили боюнча? Немис тили боюнча тапшырып, келгенде дагы айрыкча кыздар бул жака келгенде бир топ кыйынчылыктарга кабышат. Немистердин менталитети башкача, кээ бирлердин семьялары туура эмес, мындай жакшы чыкпай калат. Аябай колдонуп кеткен учурлар болот. Же болбосо ушундай конфликтке келип калган учурлар болот. Ошол үчүн бул жакта таанышым жок эле келгем, бирок эми ошондой Кудай ошондой жол көрсөттү. Жакшы адамдар, жаман болуп калса деле жакшы адамдар жолунан жолугуп ошондой учурлар болду да. Анан бул жакта ошол келгенден кийин кыздарда мүмкүнчүлүктөр окууну же улантып кетишет, же кетип калышат да. Бизде дагы менталитеттин жаман жери кыздарды кел, сен турмушка чыгышың керек дей беришет да. Тууган уруп ата энеси. Сен
келип, мисалы 20 жаштарында, 22, 18-тен 25 жашка чейинкилер келишет ошол программа менен. Анан 20 жаштан ашып калганда эле сен бул жакта деген окууң бүтпөй калды, анан сен турмушка чыгышың керек, сен атаң баспаган жерде жүрө бересиңби, анан сен чоң атаң эле барган эмес ал жака, анан немиске тийип кетесиң, бүйгө тийбей калып кетесиң деген бир болбогон бир жаман нерселер бар да. Кыздарды мындай молодец, ошончо бардың, ошол бир нерсеге жетишип ал деп ушинтип колдогон ата-энелер аябай аз да. Бул жерде менин ата-энем аябай жакшы колдошту мени. Материалдык болбосо да моралдык жактан өтө чоң колдошту. Мага эркиндик беришти, эч кандай кайтып кел деп айтышкан жок. Ошол бул жака келгенде дагы негизи чет өлкөгө чыккан кыздарда дагы ушинтип ата-энелер колдосо кыздардан дагы чоң ийгиликтер жаралмак. Туура айтасыз, себеби күйөөгө тей дейт ооба, кыргыздын биздин салт санаага сиңип калган бир адат. Чыгыш керек турмушка, бирок турмушка чыккычакты кыз канчалык деңгээлде билимдүү болсо, акча эркиндигине ошончо чыгып алган болсо, колунан келсе, эл жер көрүп келсе, ал ошончолук баягы эмеси, акыл эси өсүп калат экен да, дүйнө таанымы өсүп калат экен. Ал турмушту дагы мындай аң сезимдүү баштайт да, мындай ойлонуп турмушка чыгат, ойлонуп балалуу болот, аны жашынакай кылып кам көрүп багат. Бизде тилекке каршы жанагындай нерселер болгон үчүн көп учурда ата-энелер өз балдарынын, өзгөчө кыздарынын бут тосуп койгон убактар аз эмес. Андан кийин биздин азыр жалпы биякта угармандар, көрүүчүлөр ака айымга суроолоруңар болсо дайындап берсеңиздер, кызыктуу суроолоруңуздарды берип, жоопторуңуздарды алсаңыздар болот. IT компанияга кирип иштеп атабыз да учурда. Ошо кандай компания, кандай болуп кирип калдыңыз, ошо ишиңиз тууралуу айтып кетсеңиз. Бул жакта жана университетте окуп жүргөндө эле стипендиялар аябай көп да. Стипендия мүмкүнчүлүктөрү. Анан ошондой стипендиялардын биринде мен IT стипендия утуп алдым да, окууну бүтөрүмө 2 жылга жакын. Андан мурда эле, бирок студент болуп жүргөн кезде эле IT компанияларга кирип иштегенге мүмкүнчүлүк бар, студенттер өздөрү деле опыт топтош үчүн жумасына максимум 20 саат иштегенге мүмкүнчүлүк бар да. Анан бул аябай жакшы мүмкүнчүлүк да, практиканы да кошуп алып кеткенгечи. Ошол кезде мен ушул азыркы иштеп жүргөн компанияма келип, студент жумушчу болуп 2 айда иштеп кеткен болчумун андан мурда. Андан кийин мен PwC деген Big Four деген эме бар, аудит компания бар, мировой. Ошонун эң чоң 4кө кирген PwC деген компаниядан сунуш келип калып, анан азыркы иштеп аткан компаниямды таштап, ошол компанияга кетип калган болчумун мен студент кезде. Анан кийин ошол IT стипендияны утуп алсам, кайра эле бул случайность болду же ушундай болуп калып, кайра азыркы иштеп аткан компанияма туш келип калдым. IT стипендия ушул компаниядан алып калдым да кайрадан. Анан мен жана интервьюга бардым, ошол стипендия боюнча интервьюга барсам, кайра эле мурунку шефим мага туура келип калды. Же атайын билип туруп ошол шефке мени жазып коюшту, же кандай болуп калды? Бизде иштеп аткан компанияда мисалы 9 миңден ашык киши иштейт. Именно ошол киши менен мен кайрадан случайность болуп туш келип калдык да. Анан ал мага айтты, окууңду бүтүп турсуң, бизге деген жумушчу керек, кааласаң бизден иштеп башта деп ушинтип өзү сунуш кылды. Андан тышкары башка компанияларга дагы мен документ жөнөтүп көрдүм, бир топ интервьюлардан өттүм, бир топ контракттарды алдым. Анан бардыгынан салыштырып бир эле акчасын эмес, андан башка бенефиттери кандай, бизге кандай кам көрөт сотрудник катары, эмне мүмкүнчүлүктөр түзүп берет, кандай удобство, кандай условия, ошолордун баардыгын читать этип туруп, карап туруп, анан кийин ушул компанияга кайра токтолуп, андан кийин келип иштеп калдым да. Биздин компанияда ошол мен жогоруда айтып кеткендей, страховая компанияга соцсвязь жазабыз. Башында бул жакта да кыйын болду. Азыр деле мисалы мага кыйын болот. ITде улам эле бир нерсени үйрөндүм деп эле жыргап калсаң эле, анан экинчисинде дагы келет, кийинки релизде деген могу технологияны колдоно турган болдук, окугула деп коет да. Анан ошону окушка туура келет.
Анан башында айрыкча университетте окуп келген билимиң менен практикадагы билим, практикада колдонулган нерселер аябай чоң айырмасы бар да. Университетте Java'нын эле өзүнө эле кантип жанагы логикалары кандай, грамматикасы кандай, синтаксиси кандай деп үйрөнсөк, бул жака келгенде чоң проекттерди көргөндө учу кыйрын таппай башым айланып, бир учурларда ошол кайра эле ошол burnoutка келип кеттим да. Анан бирок компанияларда аябай жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн, булар деген билишет, ошол сотрудниктерге ошондой кыйын болорун билет жаңы келгендерге. Анан жаңы келгендерге атайын бир пата деп коет, бул жакта атайын бир ментор беришет. Анан Ошондой убакта колдогонго ага деген мисалы каалаган сурооңду бере аласың да. Менде билбейм, мындай өзүңдүн личный суроолоруңду да берсең болот да, мисалы. Андан тышкары мисалы шефтер болот, шефтерден дагы көз каранды болот көп нерсечи. Анан мисалы менин шефим ай сайын сөзсүз түрдө бизге ар бир сотрудникке 1 сааттан убакыт алып өзүнчө сүйлөшөт да. Өзүнчө бетме бет отуруп, сен отурган стулуң удобный болуп атабы, көңүл бөлөт экен да. стул керек эмеспи, компьютериң кандай иштеп атат, коллегалар менен кандай келишип атасың, жумушта сага эмне жетпей атат, эмнени жакшыртсак болот, кофени дагы жагып атабы, тамак аш нормально болуп атабы, интернетиң кандай, ушул окшогон нерселердин баардыгын үйүңдө атмосфера кандай, стресс болбой атасыңбы, үйүңдө мындай личный жашооңдо стресс, депрессия жокпу деп окшогон нерселерди отуруп алып, кадимкидей кофе үстүндө сүйлөшүп, анан билет да, мисалы сен личный жашоодо стрессиң болуп атса, мисалы өзүңдүн үй бүлөңдө бир нерсе болуп аткан болсо, мындай сени ушу түшүнүүгө аракет кылат, колдоого аракет кылат. Анан атайын бир курстарды беришет, мисалы биздечи. Атайын мисалы кыз келиндерге деген атайын дагы бир программаларыбыз бар бизде компанияда. Ушундай эми бизде эркектерден айырмаланат да биздин жашоо стилибизчи. Биз көбүрөөк стресс болобуз, көбүрөөк эмоционалдуу болобуз. Ошолорду кантип башкарыш керек, эркектер менен кантип бирдей иштеш керек, кандай учурда мындай эркектерди басып өткөнгө күчүңдү чыгарышың керек деген сыяктуу атайын ушундай She for IT деген сыяктуу программалары дагы бар да. Бул жумушка кирип аткан адамга өтө маанилүү нерсе да. Компанияң сага эмне кылып берет, benefit дегенге аябай көңүл буруп караш керек. Бул айлыктан да биринчи турган нерсе да. Кандай жакшы экен, баягы маанисиздей сезилгени менен баардык профессионал адамдын жан дүйнөсү бар да. Сиз айткандай үй бүлөсүндө көйгөйлөр болушу мүмкүн. Чын эле креслосу туура эмес болуп атышы мүмкүн. Кофе жакпай атышы мүмкүн. Биз жакта мисалы буга чейинки айтиден башка жумушта билбейм, ал нерсе каралбаса керек. Анан аябай ар бир адамдын жан дүйнөсүнө келип көңүл бөлүп, жанагындай кишине жалдап берип, аябай шарттары жакшы экен. Бул IT компаниялардын баардыгында бар болсо керек, бирок баягы ар түрлүү шефтер ар кандай колдонсо керек балким. Шефтердин эмесинде болот, өздөрүнүн профессионалдуулугунда болот да. Кээрлер бар башкача подход кылат сотрудниктерине. Кээрлер бар иштесе болду, мага эмне дегендер бар, кандай болушу мүмкүн да. Анан бирок мисалы биздин көпчүлүк эле IT компанияларда атмосфера негизинен жакшы экен да. Мен студент болуп жүргөндө 3 IT компанияда иштеп чыктым да. Үчөөсүндөн карап көргөндө мен азыркы иштеп жаткан компаниямдын бенефиттери жакшыраак да. Мурункуларда болот, көп эле нерсени өзүңө жүк кылып таштап коет дагы. Анан жүрө берет да, сен мисалы проблемаңды барып, эшигиңди каккылап барып, ай шеф, менде деген мындай проблема болсо, мен мону деген түшүнбөй атам, мага деген бул жерде жардам керек деп айтмайынча, бунда баары жакшы экен деп жүрө берет да. Негизи эле немистерде ушундай, булар бетке айтышат да. Германияга келип иштейм деп калган адамдар боло турган болсо, бетке айтыш керек. Бул сага эмне жакпай атат, барып каккылап өзүң барып аркасынан монтип бетке айтыш керек да. Алар унчукпасаң, сөз жакшы экен деп жүрө беришет да. Кыздардай болуп, тиги намек айтет деп, көңүлүн карап. Жок, андай түшүнбөйм. Коркуп деген болбойт экен да. Ошол IT компания дедим, IT чөйрөсү негизи сиз айткандай
көп эле чөйрөлөр бар да. Мисалы, мугалимдердин, медиктердин, дагы башка эми толтура да. Ошолорду карап келгенде ушул жакта мындай адамдын оюн баалаган, ар бир адамдын өзүнүн ою бар, айтууга укуктуу. Анан кийин бирөөгө мындай бирөө чоң чыгуу эмес, колунан келишинче жардам берип, колдон тарткан бир башкача бир атмосфера ушул жакта бар экен да. Биз мына окудук го, ошо окуп атып ошол нерселер аябай байкалды да. Башка жактарда ошол нерсе жетишсиздигинен жанагы конфликттер көп чыгат экен да, көрсөчү. Бул жакта бирөө сизге суроо берген экен, 27 жашта экен, эки жолдо экен, турмушу менен, жолдошу мененчи. Германияга кайсы программа менен бара алам дейт, ошол жака барып иштегиңиз келген. Баласы барбы жокпу, ошодон дагы сураганда болот. Анан Баласы жөнүндө жазбаптыр. тиги андай программалар бар, 27 жашка чейин жана мен айтып өткөн алпер, репетер деген программалар бар. Анан эгер ал болбой калса, андан колледждерге тапшырып алып келдим дегендер менен келсе болот. Же болбосо окууга тапшырып келсе. Окууга мисалы 60 жашпы, 70 жашпы адам айырмасы жок буларга. 90го чыгып калдым тоже айырмасы жок. Окууга тапшырсаң болот. Окуп анан иштеп кетерсе, ар ким өзүнүн эмесин алып кетсе. Буларда студенттердин атайын визасынын параграфы бар. Закондо. Ошол 16 параграфта жазылып турат, студент катары, иностранный студент катары жумасына максимум 20 саат иштегенге укуктуусуң дегенчи. Анан ошону пайдаланса болот. 20 саат жумасына 20 саат иштеген адам өзүнүн кенин каржылай алат. Жакшы. Буякта дагы бирөө айттыр, айтынын эң актуалдуу, бизге эң ыңгайлуу багытын айтыңызчы. 40 жаштамын дейт. 40 жаштагыларга. Мен тестинг QA engineering деп жана Америкага да мен мурда барып келдим. Аябай жана кыргыздар ошол тестинг үйрөнүп, ошентип бум болуп аткан кезде барып келдим. Ошол тестингге кирсеңиз жеңилирээк болот. Ал жакта код жазбайсыз, анан бир-эки тулдар бар, бир-эки эмес, тулдар бар. Ошол тулдар менен иштегенди, анан ошол процесстерди, бизнес процесстер кантип жүрөт, эмнени текшериш керек, ошол жактарынан түшүнүктөрдү. Код жазбай турган башка багыттар, Код жазбай, ошол код жазбайсыз ошондо. Ошол тестинг багытынан айтыга кирип кетүү жеңилирээк. Ошон үчүн дагы мисалы ошол Америкадагы жердештерибиз көпчүлүгү ушул багыттан баштап анан жумушка кирип кетишет. Эң оор багыты программирование, программа жазуу. Эң жеңил жактары ошол тестинг. Ошол жактар. Көпчүлүк аябай. Эң жеңил жагы деп айтпайм, бирок кирүү, ишке, жумушка кирүүгө жеңилирээк жагы. Эң ыңгайлуу. Ооба. Өстүрөм деген киши бара код жазып, оор жагына кете баштайт. Өзү ушул эле жумушта иштеп акча каршы алсам эле болду дегендер ошо менен кете берсе болот да. Ооба. Анан бизде Кыргызстанда туруп тест инженер болом дей турган болсо, бизде мүмкүнчүлүктөр канчалык? Себеби бизде IT компаниялар өтө кичинекей. Ошолордун бардыгын башынан аягына чейин жумушун ошол эле программисттер кыла беришет. Бул жакта мисалы ар бир программа эме бөлүнөт да. Процесс мындай да. Бир эмеден клиенттен мисалы биздин IT компания, бир страховая компанияга барып туруп, биздин консалтингдегилер барып айтышат, бизде мындай программа бар, мындай нерселер бар деп презентация өтүп келишет, ушундай кылышат. Анан алар ойлонуп көрүшүп, анан бизге эмечет. Анан ушундай ар кандай воркшоптор болот ортодо. Биз программалыкты мактайбыз, алар өздөрүнүн требованияларын айтышат, биз требованияларына туура келгенге аракет кылабыз. Анан ошентип анан акырында бир компромисске барышат. Анан ал компромисске барганда анын ичинде деген бир эле команданын ичинде проект менеджер болот, ошол эле тестерлер болот, программисттер болот, консультанттар болот, requirement инженерлер болот, дизайнерлер болот. Ооба. Ошолордун бардыгы ошол командада болот да. Ошол бир проектти ишке ашырыш үчүн, бир проект алыш үчүн ошол командада кайра воркшопторду өтүп, ошол эмени клиентти биз өзүбүз уктабыз. Анан кийин келгенден кийин жанагы требованияларды айтышат да, менин требованиям мындай, менин сайтымда деген бул кнопка деген жашыл болсун деп айта турган болсо, ошолордун бардыгын детально requirement engineer деген атайын бир профессия бар. Requirement engineer деген бул требования, кыргызча которсом мындай
требованияларды иштеп чыгуучу киши да. Структурага салып чыгуучу дейбиз. Анан ошол требованиялардын баардыгын ошол requirements инженерлер анан кийин отурушуп алып, анан проект менеджерлер менен кошулуп алышып, анан кийин документация жазып чыгышат. Документацияны детально жазылат. Анан ал жактан анан дизайнерлерге кетет. Концепттерди кошот. Анан алар дизайнерлерге кетет. Анан дизайнерлер ошол жана requirements инженерлер жазып аткан эле кезде дагы бир параллельный иштер бар. Ал жана software архитекторлор деп коет. Software архитекторлор эмне кылышат? Алар ошол софтверни кайсыл программа менен, кайсыл технология менен ишке ашырабыз. Ошону кайсыл нерселерди, кайсы плагиндерди колдонобуз, кайсы тулдарды колдонобуз, ошолордун баардыгын software архитекторлор чыгышат да. Булар программисттерден да өйдө турган позиция. Анан ошентип баардыгы биригип анан дизайнерлер келет, анан дизайнерлер аларды баардыгын жасашып, анан кийин бизге программисттерге келет. Программисттерге келгенде башка компанияларда бөлүнөт, front-end, back-end деп бөлүнүшөт. Анан кээ бирлер жанагы API деп жанагы шинтиштелер деп коет, ортодо бизде эмне деп айтат? API-лар менен бириктире турган жеринде дагы бир ушундай позициялар болот негизиндечи. Көпчүлүк компанияларда бирок ошолордун баардыгын front-end, back-end ошол API-ды кошуп, анан кийинки позиция тестинге чейин өткөрүп бергенден кийин программисттер жасашат да. Анан программисттер баардыгын тестерлерге өткөрүп беришет. Анан тестерлер аны алып алып туруп, анан жана requirements инженерингдер жазбайбы беле требованиялардын баардыгын. Ошол требованияларга карап, анан тестерлер баардыгын ошол софтверни тест кылып чыгышат. Могу кнопканы басканда мындай болуш керек экен, ушундай иштеп атабыз. Могу данныйларды бияка жөнөткөндө бияка сохранить этиш керек, ошондой иштеп атабыз депчи. Анан тестингден келгенден кийин алар тестингде мисалы баг чыгып калышы мүмкүн, ар кандай бир mistake болуп калышы, мындай каталар болуп калышы мүмкүн. Ошол каталарды анан кийин тикетинг кылып туруп анан жазышат. Анан кайра бизге девелоперлер алып программисттерге берет. Анан тестингден өтүп бүткөндөн кийин анан релиз деп коет. Релиз дегенде релиздерди ошол баягы компанияга барып орнотуп бериш үчүн аны DevOps'тар кылат. DevOps'тар кылышат, бирок компаниядан дагы көз караганда бизде DevOps'ты дагы биз программисттер кылабыз да. Бизде башында front-end, back-end база данных, анан ошол релизге чейинкини бизде программисттер кылышат биздин компанияда. Башка компанияларда ошолор ар бир позицияга бөлүнүшкөн да. Анан программисттердин дагы айта бериңиз. Программисттердин дагы эмелери ар кандай болот, мисалы левелдери, деңгээлдери ар кандай болот. Биринчи junior болот, middle болот, junior developer болот, software developer, junior developer болот, middle'дарды инженер деп коет, андан жогоруларды seniorлор деп коет, seniorдон өткөндөрдү архитекторлор деп коет. Эң программисттин жеткенчеги бул senior software архитектор. Бул 6-чы программисттердин 6-чы уровени. Бааланган күчтүү программисттер экен да. Алар Европада, Америкада мөмкин дагы табып тургандар. Ошо дагы бир программисттин айткан эмесин көрүп калдым эле. Күчтүү программист бул шефинин шефи депчи. Сенин өзүңдү карап турат деп. Ошо кыскасы IT специалисттердин мындай тобу эмес экен да, мындай күчтүү баардык жагынан ар түрлүү IT багытынан тандалган адамдардын командасы экен. Фронтенд жөнүндө айта кетесизби? Ал эмнеге колдонулат дейт. Фронтенд деген биз ошол мисалы силер сайттарды көрөсүңөр, телефондо мисалы Instagramды карайсыңар. Ошол Instagram силер көрүп аткан нерселердин баардыгы, силер компьютерде көзүңөр менен көрүп аткан нерселердин, программалардын көзүңөр менен көрүп аткан нерлери баардыгы фронтенд. Ошол веб-сайттар, ошол эле программалар, көзгө көрүнгөндөрү. Backend деген бул функциялардын логикалары, функциялары ошол backend. Да, бизге көрүнбөгөн. Бизге көрүнбөгөн логикалары. Мисалы сиздер бир кнопканы басканда
кандай функция чыгат экен, анын аркасында кандай параметрлер иштелип, кандай логика иштелип чыганын көзүңөр менен көрбөйсүңөр. Жөн эле басып коесуңар да. Бул фронтенд басып койгондо аркасында бэкэндти ошол бэкэнд программа иштетип аткан. Сиз ошондо компания менен келишим түзүп алып бардыңызбы дейт, буга жооп бердиңиз окшойт же кыскача жооп берип коесузбу? Жок, мен компания менен келишим түзүп келген. Окууну бүткөндөн кийин анан келишим түзүп жумушка киргем. Дароо Кыргызстандан компанияга келгем. Барган окшойсуз да. Аупер программасынан келдим. Бул жерде HTML, CSS жөнүндө айтып бериңизчи дейт программалоо боюнча. HTML, CSS деген бул программированиянын жана английский үйрөнгөндө A, B, C, D, E, F, G деген бар. Ошон сыяктуу элестетип Тамга үйрөндүңүз, тамга үйрөндүбүз. Программированиянын бир эң бир баштапкы жери да. Бул мисалы бир жака программист болуп кирем деген адамдар сен CSS, HTML билесиңби деп суроо, бул ABC деп окуй аласыңбы деген сыяктуу эле көрүнүп калат мисалычы. Ошол сыяктуу эми салыштырганда балким аябай эме болуп койдум, бирок негизи сиз ошол ABC'ден окуй алган адам гана тексттерди окуй алат да. Ошондой элестетишиңиз керек да. Ал деле оңой эмес экен, жаңы үйрөнчүктөр көп, бирок ооба. Башында бир топ эле кыйын болот. Башында мисалы жаңы тил үйрөнсөңүз деле сиз мисалы такыр өмүрүндө английский көргөн эмес болсоңуз, английскийдин алфавитин үйрөнгөндө деле ошондой эле кыйын аласыз да. Английскийдин алфавитин жаттап калсаңыз, демек тексттерди окуй аласыз. Ошол сыяктуу эле HTML-ди, CSS-ти билсеңер, бул жакшы нерсе. Башында алфавитти жаттап, анан кийин текстти өтөсүңөр. Бардык программа тилдеринде колдонулат, ушул тегдер. Ар кандай жок. Кээ бирлерде мисалы Java SX деген GSF деген бар. Мисалы Java'нын өзүнүн фронтенд developing методикасы бар. Алар HTML колдонбойт, аларга XHTML мисалычы. Ушундай бир аз айырмачылыктар болот, бирок негизинен структура, грамматика дегендер бир топ эле окшош эле. Дизайнды окуп бүтсөк, обязательно кодду жазганды билбесек, биз толук кандуу иштей алабызбы дейт. Иштей аласыңар, ооба. Дизайнер деген бул өзүнчө профессия, бул программированияга тиешеси жок өзүнчө профессия. Силер программисттерге приказ бересиңер, мен деген могул кнопкам мындай болуп, жашыл кылып программировать этип келесиңер. Бул жакта дагы бир Садырбек деген мырзабыз суроо берген экен. Саламатсызбы, ишиңизге келейик. Мен Германиядамын дейт. Тил окуп жатам дейт. Өз алдымча окусам деп жатам. Кандай сунуш бере аласыз? Эмнеден баштайм дейт. Бул Германияда тил окуп жатам деп жазыптыр да. Германиядабы же Германияга кетиш үчүнбү? Германияда окушат менимче. Башташ үчүн негизи көп ойлонбош керек. Асан Java окуп атыптыр, сен HTML-ден баштаптыр эмес. Эң негизгиси баштоо. Бирок башында такыр ориентация ала албай жатсаңыз, YouTube'да ачып эле, YouTube'дан толтура видеолор кайра көрсө болот да, мисалычы. Кайра ошолорду көрүш керек. Мисалы, англисче, немисче түшүнбөсө, орустар аябай көп программирование боюнча. Анысын көрсүм, мунусун көрсүм, анан жок дегенде программирование эмне экен, ошол дүйнө эмне экен, мындай адамга ориентация болот кичине болсо дагычы. Анан ошого барап, анан кийин Udemy'ден болобу, Courseraдан болобу, ошондой жакшы курс сатып алып, өзү түшүнгөн тилде сатып алып, анан аны көрсө болот да. Анан андан дагы кичине кирет. Бул кичине шаг менен келе турган нерсе да. Барып эле бир тилди тандап эле окуп калсаң, эртеси эле программист болуп чыга кала турган нерсе эмес. Талап кылынат да. Көп эмгек, көп көздүн майы кете турган. Анан ошентип тандаган, мисалы Coursera, Udemy'лерден окугандан кийин, анан өзүңүзгө курс тандасаңыз болот да. Жана онлайн курс мисалы окутат, жана буткемптер, ошол сыяктуу нерселерге тапшырылат. Эгер Германияда болгон болсоңуз, анда Dual Studium деген аябай жакшы нерсе бар. Dual Studium деген университетте эле окуйсуз, университеттеги баардык расходторуңузду ошол бир IT компания камсыздап берет. Ошол IT компанияга
өтүшүңүз керек да, интервьюлардан өтүп, дуалеш студиум деп коет, интернеттен дагы карап көрсөңөр болот. Дуалеш студиумга тапшырып, эң идеальный Германияга келип айт окуйм дегендерге идеальный жол ошол да. Мисалы дуалеш студиум. Анан ага өтпөй калса, кадимки эле университетке тапшырса болот, ошол айтиге. Анан жок, университет деген академический экен, теория көп экен, мен деген практика сразу эле Java'ны программировать этем дейт турган болсо, анда ошондой Java менен иштеген же болбосо өзүнүн калыбындагы технологияда иштеген бир IT компанияга Ausbildung деп коет, бул жакта орточо кесиптик билим деп коебузбу, ошондойго тапшырса болот да. Ал бирок высшее образование болбойт, кийин иштегениңизде айлыгыңыздан бир аз айырма болот, бирок көп эмес. IT Ausbildung'ду бүткөндөр эле социалдын иштешет. Университетти бүткөнүңүздө эле социалдын иштейсиз, дуалеш студиумду бүткөнүңүз. Дуалеш студиум эң идеальный жол ошол. Жакшы кеңештерди айттыңыз. Могу жерде IT Ausbildung дейт. Кылайын дегем, IT-ден түшүнүп керекпи дейт. Ausbildung кылыш керек болот. Ошол Ausbildung деген ошол түшүнбөгөндөргө кесиптик лицей деген сыяктуу, кесиптик бир колледж дейт, ошол сыяктуу орто билим берүү деген сыяктуу да. Бизде андай билим берүүнүн түрү жок Кыргызстанда, бирок ошо примерно ошого салыштырса болот да. Ага тапшырсаңыз болот, эч кандай бэкграунд жок болсо деле тапшырсаңыз болот. Бэкграунд жок эле гуманитарныйда окуп жүргөндөр деле тапшырып өткөндөрүн билем, андайларды тааныйм. Ооба. Бирок алар эмнеге карашат? Мисалы, сиз окуйм деп тапшырып атасыз да, ал сизди окуп келдиңби деп сурабайт да, сен окуп келдиң, сен буларды билесиңби деп сурабайт. Сен окуйм деп атасың, мотивацияң кандай, ушундай нерселерди кылабы, ушуну үйрөнүп аласыңбы, сенде способность барбы, ошого мотивация барбы деген нерсени текшеришет аларчы. Себеби окуп үйрөткөндө алар өздөрү кылышат ошол 3 жылдын ичиндечи. Өзүнүн каалоосу күчтүү болсо, аракети күчтүү болсо алат экен да. Ооба, мисалы ошол интервьюларга барганда өзүн кандай көрсөтө алат, өзүнүн мотивациясын көрсөтө алабы, мындай компаниялар, мен постоянно айтып келем, бул адамдан бир жакшы специалист чыгабы дегенге көрүшөт. Ошого гана көрүшөт да. Так калган нерселерди үйрөнсө болот да, аны өздөрү деле үйрөтүшөт, өздөрү атайын окууларга жиберишет, курстарга жиберишет, ал жагынан кабатыр болуш керек. Жакшы, аябай жакшы кеңири түшүндүрүп берип атасыз. Биздин угуучулар, көрүүчүлөр, силер азыр кааласаңыздар, мен микрофондоруңуздарды күйгүзүп коеюн, суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Эгерчи суроолоруңуздар болбосо, анда бир-эки суроодон кийин эфирибизди аяктаганга туура келет. Бул жакта сиздин жашыңызды да сурап кетиптир бирөө. 29 жаштан быйыл 30-га чыккан. 29 жаштасыз. SAP-нин дейт, кандай айырмасы бар дейт. Эмнени түшүнбөдүм. SAP-нин дептир, SAP-нин англисче, SAP-нин кандай айырмасы? SAP деген бул жакта ушундай компания бар. Бизде Кыргызстанда гибрид айтып, мен Кыргызстанда иштеген эмесмин, бирок жанагы бизнестеги процесстердин автоматташтырылган программалары SAP ошолорду чыгарат. Microsoft'туку дагы бар. Microsoft Navision деп коет. Жакта SAP. Мен SAP боюнча бакалаврда бүткөндө дипломдук ишимди жазгам. SAP-нин cloud боюнча. SAP-ге дагы жумушка киргенге да мүмкүнчүлүк бар. SAP тармагында SAP компаниясына болбосо башка компаниялар дагы иш алып барышат, аларга дагы кирсе болот. SAP integration, SAP developer болуп, SAP админдер бар. Деги SAP-де толтура жумуш делечи, ал жакта ABAP деген программалоо тилинде жазышат. Ошондой, аны дагы карап көрсөңөр болот. Ал дагы жакшы багыт. Бизде Кыргызстанда жок, Европада жакшы өнүккөн. Германиядан чыккан, Вальдорф деген шаарда негизи кеңсеси. Германиядагы эң чоң IT компания. Америкада дагы, Европада дагы иш алып барышат. Ал жакка да жумушка кирсе болот.
Сиз микрофонуңузду өчүрүп. Микрофон өчүрүп алган турган. Азбулдун программасына канча жашка чейин барса болот дейт. Менимче жашын чектелүүсүн ошол мен айтып өткөндөй эле 45 жашка чейин болсоңуз мүмкүнчүлүгүңүз чоңураак го дейм. Андан ашканын билбейт экенмин. 11 жаштагы балам программист болом деп каалап жатат, азыр окуп баштаса болобу дейт. Болот да, Ооба, атайын жаш балдарды окута турган ошондой программалар бар. Ошондой бул жактын мектептик эмесинде программасында бар да. Аларды дагы интернеттен карап көрүш керек. Мен азыр аябай кенен маалыматым жок, бирок бар жаш балдар. Үйрөнүп баштай берсе болот да 11 жаштан. Биз биякта онлайн курс окуганда ошол 11 жаштагылар 5-6 класстын балдары, кыздары менен окудук. Алар бизге караганда аябай кандай тез өздөштүрүп, тез үйрөнүп, ал тургай бизге үйрөтүп атты, жардам берип атышты. Алар көрөлгөндө эле компьютер, телефонду көрүп чоңойгон генерация. Ошон үчүн аларга жеңилирээк болот. Мурда компьютер көрүп чоңойгонго. Ошо бул жакта онлайн курстардын баасын сурашыптыр. Ар кандай да? Онлайн курстардын баасы ар кандай. Мен жана айтып өткөн Coursera, Udemy'лерде жакшы скидкалар болот. Мисалы 15-20 евро сатып алса болот. Жакшы курстар. Эгер англисче түшүнсөңүз аябай жакшы. Англисче бул ITде окуганда негизи англискийди кошуп ала кеткенге аракет кылыш керек да. Көп терминдердин баардыгы англисче. Анан ошол программированияда дагы сизге жеңилдик болот да, англисчени билсеңиз. Сизди билиш керек деп эч ким талап кылбайт, бирок билсеңиз өзүңүзгө аябай жеңил болот. Ошондой курстарды окуганга, өзүңүздү кошумча багыттарды ачканга, кошумча окуганга да жакшы болот. Азыр аябай көп мүмкүнчүлүктөр, Кыргызстанда бекер курстар деле аябай көбөйүп калды. Платный акы төлөгөндөр деле бар дегендей. Эмесе азыр биз чөйрөнүн кыскача бир чөйрө жөнүндө тартылган рекламный кыскача видеобуз бар эле. Ошону коюп, аңгы чакты кимде суроо болсо колуңуздарды көтөрсөңүздөр, мен сиздерге микрофонуңуздарды күйгүзүп берейин. Андан тышкары эме кылса да болот. Мен Instagram баракчама катталышса, ошол жакта дагы кенен суроолорун беришсе, бирок личкага мисалы кадимкидей ошол мен баракчамда таба турган кайра берилген ошол баракчамда таба турган маалымат жөнүндө эмес, өздөрүнүн так суроолору болсо, с удовольствием жооп берүүгө аракет кылам. Баракчаңызда жок, бирок маанилүү маалымат алгысы келсе, суроосун тактап туруп, сиздин Instagram баракчаңызга Германияга кантип кетсем болот эмес. Германияга ушундай нерселер бар экен. Бул жолдорунда мындай нерселер түшүнбөй атам деген сыяктуу. Баракчаңызда аябай маалымат көп экен, жакшы аябай түшүнүктүү кылып бериптирсиз. Мен бир сере карап чыккам. Анда эмесе азыр биз эмеге видеого жаз убакыт коюп койсок. Не болуп атат меники? Видео коюйн десем. Мен экран көрүнүп атат да сиздерге? Ооба, көрүнөт. Угулуп жатабы? Ооба. Видеонун үнү угулуп атабы? Ооба. Анда эмесе. Үнү угулбай калды видеоңуздун.
Суроо берүүчүлөр бар бекен. Биздин ошо чөйрө кыргыз тилдүү долбоор, өзүңүз кабарыңыз болсо керек. Кыргыз тилдүү долбоор. Ичинде бир топ долбоорлор бар. Психология, анан программалоо жазган, дизайн жазышкан, көп да ичинде долбоорлор. Ошол жерде чөйрөнүн ичине келишкен адамдар биякта эмгектенип жатышат. Максаты ушул чөйрөдөгү долбоорду мындай кыргыз элине пайдалуу бир иштерди жасап чыгуу да. Анан бул долбоорду ишке ашыруу үчүн, ишин токтотпой иштетүү үчүн чөйрө фонд да ачылган. Ал жерге ошол чөйрөгө кошулам же болбосо чөйрөнү бир кандайдыр бир деңгээлде каржылап бир жардам берем деген адамдар болсо, биз абдан кубанычта болобуз. Ар бир жардам берген адамга ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Бул боюнча сиздин өзүңүзгө анан маалыматтарды кетирип коелу, сиз өзүңүз окуп, андан кийин бизге пикириңизди билгизесиз. Эми биздин элдердин арасында, угуучулардын арасында суроо берүүчүлөр жок окшойт. Кол да көтөрүшпөптүр. Сиз аябай кандай кенен, аябай түшүнүктүү кылып, жалпак тил менен аябай жеткиликтүү кылып бердиңиз. Менимче жеткиликтүү болду болуш керек дейм, ошон үчүн суроо жаралган жок бул жерде. Келип бергениңиз үчүн аябай кандай чоң рахмат. Кыргыз кыздарына мындайча айтканда мотивация болдуңуз деп айтсам болот. Сиздин Instagram баракчаңыздан дагы калган суроосун бере албай калган бияктагы катышуучулар ошол жака кайрылып бизге суроолорун узатат деп ойлойм. Биз абдан кубанычтабыз. Ушинтип убакыт бөлүп биздин ушундай суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн. Анда эмесе саламатта барыңыз, баарыңыздар саламатта калыңыздар. Кийинки эфирге чейин.